Бул окуя Борбор Азиядагы эң маанилүү тарыхый учурлардын бири болуп эсептелет. Ал 1873-1876 жылдары Россиянын империялык саясаты күчөп, Кокон хандыгынын кыйрашына жана Түштүк Кыргызстандын Россиянын курамына өтүшүнө алып келди. Элдик көтөрүлүштүн башында Болот хан турган. Жылдар бою Кокон хандыгы Борбор Азиянын кубаттуу мамлекеттеринин бири болгон. Бирок 19-кылымдын ортосунда хандык ичинен чирий баштады. Хандар элди катуу эзип, салыктарды жогорулатты. Кудаяр хан — акыркы Кокон хандарынын бири. Ал элди эзип, ошол эле учурда Россия менен жакындашкан. Бул анын эң чоң катачылыгынын бири болгон. 1875 жыл — Кокон хандыгынын эң оор учуру. Элдин нааразычылыгы туу чокусуна жетет. Ушул учурда эл арасынан бир баатыр чыгат. Ал — Болот хан. Ал элди Кудаяр ханга жана орус баскынчыларына каршы көтөрөт. Көп өтпөй Кудаяр хан тактыктан кулап, Коконду таштап качып кетет. Болот хан элдин жаңы үмүтү болуп чыгат. Бирок бул Россия үчүн жакшы жаңылык эмес эле. Орус бийлиги Борбор Азияда көзөмөлдү толук колго алгысы келип жаткан. Россия Болот хандын бийлигин тааныган жок. Генерал Скобелев баштаган орус армиясы көтөрүлүштү басуу үчүн кыймылга өттү. Ал 1876 жылы орус аскерлери Коконго согуш жасады. Болот хандын жоокерлери эр жүрөктүүлүк менен согушту. Бирок орустарга, күчтүү аскерлерге туруштук бере алышкан жок. Согуш аябай кандуу болду. Кыргыз жана өзбек уруулары баатырларча күрөштү. Бирок күч тең эмес эле. 1876 жылдын февраль айында Кокон хандыгы толугу менен кыйрады. Орус аскерлери шаардын ичине кирип, көтөрүлүштү кандуу басып, Фергана областын түзүштү. Болот хан жеңилгенден кийин кармалып, дарга асылды. Түштүк Кыргызстан толугу менен Россиянын көзөмөлүнө өттү. Болот хандын көтөрүлүшү — кыргыз элинин көз карандысыздык үчүн күрөшүнүн бир барагы гана. Россиянын негизги максаты жаңы аймактарды басып алып, экономикалык жана аскердик таасирин кеңейтүү болчу. Ал эми ушуну менен биздин видеобуз аяктайт. Эгерде сизге жакса, албетте, катталып, лайк басып кетиңиздер. Ал эми бул кыргыздардын дагы бир кичинекей тарыхынын бөлүгү гана болду. Эгерде дагы көп маалымат билгим келет десеңиздер, кийинки.